Улуттар бар, Москвага иштегени келсе, биздин кыргыздар Москвага жашаганы келет да. Жашаган эле келет Москвага, сотка алат, башка алат. Үйүнө барсаң, үйү чоң атасынан калган үй. Калар чычкан, жанагыдай калар деген чычкан чоңу. Ошолор ичинен кирип чуркап жүргөн болот. Көтөргөнү сотка, айфон. Ал үйдүн жарым баасы. Бай менен кембагалдын айырмасы кийген кийиминде, көрбөгөндүн көргөнү курусун дейт. Ошон үчүн тапканга телефон көтөрүп, жаңы кийим кийип алып, антип бияктагы орусту таң калтыра албайсың. Ал сага таң калбайт деле. Баягы элесиң сен. Анан сени бир акыл деп ойлобойт ошону менен. Телефон кымбатыраак көтөрүп алсаң эле, сен акыл деп ойлобойт, урматтуу бир тууганым. Той алып барып, эч ким таң калтыра албайсың сен. Дайым эле жөө жүргөн, эшек минип жүргөн, бир күнү эле төрт башта менен же самолет болот, самолет менен ЗАГСка чыгышат анча мынча, жанагы кукурузный менен. Ошо менен ЗАГСка чыгып койсоң, сен элдин баардыгы Билл Гейтстин кызын алыптыр деп ойлобойт, баягы эле ойдон каласың. Эч кимди таң калтыра албайсың сен. Ошон үчүн кел, динибиз менен Ертең жашай. сен де өлесің. Дұрыс, бүгін қызметте жүрген шығарсың. Қызмет істеп жатырмын деп намазыңнан айырылып қалма, мешітіңнен айырылып қалма, құраныңнан айырылып қалма. Өлім ақиқат, ертең өлім келеді. Өлімнен қашып құтыла алмайсың. Намаз оқысаң да өлесің, оқымасаң да өлесің, мешітке келсең де өлесің, келмесең де өлесің. Сен енді мешітке келмей қалды, намаз оқымай қалды деп тұрып, сені күтетін ешкім жоқ. Қабірге қаласақ та кіреміз, қаламасақ та кіреміз. Ол қабір сондай бір жер, онда жалғыз жатамыз. 40 жыл, 60 жыл бірге бір жастықта қойған қатынымыз да, шоколад кәмпитпен баққан баламыз да бізбен жата алмайды, кіре алмайды. Оның іші мұздай болады. Оған теплый пол кіргізе алмаймыз, оған жарық кіргізе алмаймыз. Оның есігі жоқ, оның тесігі жоқ. Ол қабір. Қараң, Аллаға қарсы болма.